Бактылуу балалыктын ордун оору менен алмаштырган Мадина Эмилбекова 6 жашта, 3 бир туугандын кичүүсү. Ал аккан оорусу менен 4 жылдан бери жабыркап келүүдө. Мадина Индия өлкөсүнө барып дарылануусу керек. Секеле кызын дарылануусуна 40 000 доллар акча каражаты керектелүүдө. Грипп болгон, ошо гриппте турам, лечениялар кетип, аккан оорусуна айланып кеткен. 6 жашка келген болсо, ошо 6 жаштын жарым жашын бул больницада гана өткөрдү да. 3 жаштан башка. Ошо кызымдын айылып кетишине себепчи болуп, мен кызыма кадыгер карабай кыргыз элим жардам колуңуздар сунуңуздар. Ошондой ага барып пристка кылыш керек. Башка жолу жок дейт. Бул 6 айдын да 2 ай өтүп кетти, 4 айла калды. Жардам бериңиздер. Дилфуза Исмаилова Мадинанын апасы. Ал жалгыз бой эне. Өспүрүм кыз ооруга чалдыккан мезгилде жолдошу таштап кеткен. Учурда бул үй бүлө Баткен шаардык мэриясында аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн катарын толуктайт. Мадинанын тагдырына кайдыгер карабаган жарандар. Эл-Сом аркылуу 0774 01 2804 номери аркылуу жардам колун сунса болот. Айжамал Мурза Доолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манас Исмаилов, 7-нчи канал, Баткен облусу. Бүткүн морга аразбаз, мен силерди жакшы көрөм.